Sadır Japarov'tın baylığı kança dep oyloysuz? Duduk bol oluu dep deputattar emnege kayım aytıştı? Kaysı mayram, şaytandın mayramı. Günge alıngan kabarlardan toptom menen men Айда Исамиева, саламатсыздарбы? Президенттин канча байлыгы бар? Садыр Жапаров ал мурда башкаларга катталган мүлктөрүнүн баасын ачыктады. Ал капиталдарды легалдаштыруу мыйзамын колдонуп, бардык мүлктөрүн өзүнө каттатканын Facebook баракчасына жазды. Айтымында мүлктөрүнүн баасы 20 миллион долларды түзөт. Садыр Жапаров легалдаштыруу мыйзамы 1 июлга чейин күчүндө болорун белгилеп, мал мүлкүн башкаларга каттатып, капиталдарын чет өлкөлөрдө сактаган байларды ачыктоого чакырды. Menin imaratlarımda murda başka bireylerge kattalgan ele. Emi legaldaştıruu mıyzamının negizinde özümü kattattım. Men özüm başkalarga ülgü görsötöyün dep birinçilerden bolup legaldaştırdım. Kıskasın aytkanda bardık mülktörümdün baası 20 milyon dollardın tegerek olat eken. Legaldaştıruu üçün mamleketke 1 milyon som tölöp berdim. Mıyzamdın talabı uşunday. Çet ölködö katkan akçalarım jok. Bolsa alardı da alıp gelip özü-özdün banktarga salıp koymakmın. Эми биздин бай жарандарыбызга кайрыламын. Ушул мыйзамды пайдаланып, өз мүлктөрүңөрдү өзүңөргө каттап, легалдаштыргыла жана чет өлкөдөгү банктарда катып жаткан акча каражаттарыңардын баарын биздин банктарга которгула. Бул мыйзамдын негизинде мамлекет силердин капиталдарыңардын коопсуздугуна 100% толук кепилдик берет. Акча каражаттарыңар өз өлкөбүздүн кызыкчылыгы үчүн иштесин. Мамлекетке тийген пайдасы ошол. Башка максат жок. Сурак болбойт. Мындан ары ички инвесторлор менен чет өлкөдөн келген инвесторлор үчүн бейиштей шарттарды түзүп бергенге мамлекеттин бардык күчүн жумшайбыз. Булар президенттен, УКМК төрагасынан, Кудайдан да коркпой калды. Депутат Балбак Төлөбаев парламент жыйынында мектептерде акча чогултуулар дагы деле уланып жатканын айтып, бир экөөнү камап коркутпасак болбой калды дейт. Мектептерде акча чогултуу дагы эле уланат. Булар Кудайдан да коркпойт экен, Садыр Нургожоевичтен да коркпойт экен, Камчыбек Кыдыршаевичтен да коркпойт экен. Эми муну кандай токтотобуз билбейбиз. Дагы эле уланат да көнгөнөт. Ушун наглядно бир экөөнү кармап туруп, чыгарып, ошондо гана токтотпосо токтото албай калдык окшойт. Дагы эле арызданып атышат, дагы эле акча чогултуудат дейт. Şunu bir özünüz gözümölge alıp koopsuzluk organlarına kayrılıp koysanız. Mugalimderdi korkutçular özülörü akça alıp karmalıp jatsa kanday kılabız? Ülküdögü en çoğun Oş oblusunun İçki İşter Başkarmalığının Kılmış İlüktöö bölümünün özgöçü işler boyunca naçelnigi para menen karmaldı. Al bir kız menen gelişip alıp akışının jaranın zorduktuğu ayıptap, andan 2 milyon som opuzalaşkan. Alar akçanı dolar menen alıp jatkan yerden kız karmalıp, milicianer kaçıp ketken. UKMK al giyin karmalganı bildirip tergöö ulanıp jatkanın malımdadı. Birinci bir yerde cevap neydi buna? Alanık meyini taştap koydu. Hayır, müşteri gelmeyin mi? Evet, hayır. Parlamenttegi kızıktarga kaytıp kelebiz. Bugün deputat Шайлообек Атазов көпчүлүктү таң калтырды. Буга чейин Кемпироват иши боюнча башка пикирде карманып келсе, бүгүн аларды коргоп чыкты. Ал кыйноолор болуп жатканын айтып, муну токтотууга чакырып, мыйзамдуулукту талап кылды. Ал жерде баягы солдаттар ошол жердеги саясатчыларды чыканак менен уруп атат, дыхалкага түртүп атат, кордоп атат. Биз кийинки аптада башкы прокурорду чакырып, ал жерде мыйзам кандай аткарылып атат сурасак. Анан депутаттык комиссия түзүлгөн. Бул депутаттык комиссия жыйынтыгы чыгабы, чыкпайбы өзү? Биз мына профсоюздар боюнча чыгардык эле президенттин деңгээлин алып чыктык. Президент колдоп азыр миллиарддаган мүлктөр мамлекетке кайтып атат. Өзүңүз да барып мына Ысык Көлдө көрүп келдиңиз. Азыр эми Кемпироваттын иши ачык болсо ачык, жабык болсо жабык, аларды кордой бербестен комиссиянын жыйынтыгын бул жерде угуп койбойлубу? Кийинки аптага күн тартибине коюп туруп. Чынында кечээ сотто айыпталуучулар менен күзөтчүлөрдүн ортосунда жаңжал тартылган видео тараган. Анда чырдын чыгышына судьянын жыйынды жактоочулар жок эле өткөрө беребиз дегени себеп болгону айтылган. Болду, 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 болду. Жаш бай, жаш бай. Жаш бай.
Жогорку кеңештин жыйынында дагы депутаттардын кайым айтышуулары болду. Мамлекеттик мүлктү менчиктештирүү жөнүндө мыйзамды кароо учурунда ал кабыл алынса, өкмөт стратегиялык мүлктөрдү парламенттин макулдугусуз эле сата берет дегени нааразычылыктарды жаратты. Өкмөт алып келген долбоорду сындай бербек эле деп Кундуз Сулайманов чыкса, Атазов жактоочулук кылбагыла деп экөө айтыша кетишти. Жөн отургула сындабай деп. Эмне биз мындай чындыкты айтып койгонго дагы тилибизди буасызбы сиз? Буякта жетиштүү адамдар буу атканы жетет, сиз пайда болбой эле коюңуз эми. Ушул жогорку кеңештин катышуусуз стратегиялык объектилерди саттырбай эле деген маселени айтып атабыз. Сындабай отур деп. Эмне бүт баарыбыз дудук болуп калышыбыз керекпи? Оюбузду билдире албай. Элдин атынан сүйлөп туруп, бул жерге маселе көтөргөн келгенбизби? Сындабай отур, сындабай отур. Бирок акыры мыйзамды биринчи окуудан өткөрүштү. Шайлообек Атазовдун сөздөрү жаккан жок окшойт. Сулайманов жооп берип, экөө кайрадан айтыша кетишти. Мен бардыгыбызды ынтымакка чакырдым. Экинчиден, бир саатта кабыл алды дегениңизге мен түп кошулбайм. Ал жерде да өтө чоң талкуулар болду. Мамлекеттин алып келген бюджеттеги алып келген позитивдүү жактарын карап турганын кабыл алдык. Ар бир чакырыштын өзүнүн орду бар экенине жалганбы? А сиз бул жетинчи чакырышта отурган жоксузбу? Сиз ушунда мени каршы добуш бердиңиз анда. Ошондуктан мындай сын пикирди мен сиздин адресиңизге айткан жокмун. Биринчиден сиз өзүңүздүн туура эмес сүйлөп алганыңызды кайра беттирмоч кылбасаңыз. Эми мындай терминдерди колдонбой эле койбойлубу беттирмочулук деп. Биз жогорку кеңештин аброю, кадыры, эркиндиги, көз карандысыздыгы бул жердеги элдин талабынын жерге чындык чыркырап түшүшү жөнүндө айтып атабыз. Анан эми төрага жетишерлик эле бизди алып барып атат го. Сен сүйлө, сен сүйлөбө, сен отур деп эле. Эми дагы бир төрага пайда болду анда бул жерде. Түшүнбөйм. Жетиштүү эле болуп атат конституция боюнча. Биз эми жогорку кеңеш бардык укуктардан кур калып калышыбыз керекпи? Стратегиялык объектилерди дагы жогорку кеңешсиз алып өтсөңөр анда. Ал эми бюджетти кабыл алганда көрдүк го түшкө чейин бүтүргөнүн. Ошол маселени айтып атабыз. Эми бул жерде Кундуз Кошалиевич, ар бирибиздин укугубуз, статусубуз бар. Ошол маселе жөнүндө айтып атабыз. Сиз мага анда кылып туруп чектебеңиз менин укугумду сүйлөбө, сындаба деп. Сын сөз эркиндик демекчи жакында эле мандат алган жаш депутат Элдар Абакиров талкууланып бүтпөй жаткан жалпыга маалымдоо каражаттар жөнүндө мыйзам боюнча пикирин билдирди. Айтымында сөз эркиндиги менен экономика түзмө-түз байланышта экенин айтып, мыйзамдарды алып келип жатканда бардык жагдайларды эске алсак деген оюн айтты. Мен кечээ жакшы бир статья окуп чыктым. Экономика менен сөз эркиндиктин байланышы. Кыскасы, сөз эркиндик индекси күчтүү болгон өлкөлөрдө экономикадагы, элдин кирешеси дагы күчтүү болот экен. Болгону нефтке бай өлкөлөр, Сауди Арабия, Оман, Бахрейн деген өлкөлөрдө киреше жакшы экен, сөз эркиндигинин индекси төмөндүгүнө карабай. Бирок башка өлкөлөрдө сөз эркиндиги жакшы болсо гана ишкерлик жакшы болот экен, инвесторлор көп келет экен. Анткени инвесторлорго жетиштүү көз карандысыз маалымат керек. Маалымат көп жүрүп атса, инвесторлор да бул өлкөгө коркпой акчасын салат. Ошол эле кезде сөз эркиндиги күчтүү өлкөлөрдө коррупциянын индекси да абдан төмөн болот экен. То есть коррупцияга каршы күрөшкөн эң күчтүү инструмент бул сөз эркиндик экен. Муну эл аралык бүт изилдөөлөр тастыктап турат. Ошондуктан суранат элем, биз мыйзамдарды алып кирип атканда элдин кирешесине, экономикага кандай таасир этет, ошонун баарын эске алып бир мыйзамдарды алып кирсек.
Айрым депутаттарды кечеге Валентин күнү дагы түйшөлтүп жатыптыр. Мекинбек Абдалиев бул шайтандын майрамы деп, каада салттарыбызга туура келбеген майрамдарды жок кылуу сунушун көтөрдү. Кап болбоңуздар, мен катураак эле айтайын. Бул иблистин шайтандын майрамы да. Канча деген биздин жаштарыбыз карам иштерге барышты. Жаман иштерге барышты. Канча деген биздин жигиттерибиздин чөнтөгүнө зыян болду. Сүйүшпөк турмай, канчасы ошо күнү кече күнү урушту. Эмнеге сен куттуктабадың? Мындай болду деп. Мына мен 14 февраль 2001 жылы үйлөнгөнмүн. Дем Валентинин высы дагы жок болчу. Урматтуу Алмаз Акунжанович, биз өкмөт менен биргеликте биздин кыргызстандын наркына, салтына туура келбеген ушундай чочун жаңы биздин коомго киргизип аткан нерселерди бир программа иштеп чыгып, жокко чыгарышыбыз керек. Абдалиев дагы бир сунуш киргизди. Ал Бишкектеги жол тыгындарын азайтуу үчүн мектеп окуучуларынын окуусун саат 8ге жылдырып, иштегендердин ишин 9ға калтырып, студенттердин окуусун саат 10-до башталгыдай кылалы дейт. Муну ал изилдеп ушундай жыйынтыкка келгенин белгиледи. Мен изилде дедим, канткенде ушу пробканы азайтсак болот. Мен өкмөткө сунуш берем. Мектепти 8:00-до баштасак. Жумушту баардык ишканалар 9:00-до баштаса. Ал эми жогорку окуу жай, баардык окуу жайларды саат 10-до баштасак, мен айтпайм, толук жоюлуп кетет, бирок пробканы биз азайтсак болот. Ушуну менен чыгарылышты жыйынтыктайм, саламатта туруңуздар.